2020 жылы 2019 жылга салыштырмалуу соттук иштер аз каралган. Себеби пандемия шартында бир топ процесстер жылдырылган. Эгерде 2019 жылы Бишкек шаар боюнча 41.174 иш каралса, ал эми 2020 жылы алардын саны 37.846 болгон. Тактап айтканда 8,8% азайган. Кайтарылган иштердин да саны кыскарган. Эгерде райондук соттордо каралган иштердин санын эсептеп, анан кийин бизге Бишкек шаардык сотуна даттанылган иштердин баарын эсептеп, анализдеп караса, жалпы 9% иш даттаналып бизде каралган да. Ошондуктан 90%, 91% иштер даттанылган эмес. Жарандык жана экономикалык иштер боюнча 2019 жылы 16.936, 2020 жылы 15.908 иш каралган. Каралган иштердин 1.738-и доо арыз менен кайрылган. Бул көрсөткүч 11%ды түзөт. Башкача айтканда 89%ы соттун чыгарган чечими менен макул болгон. Бул сот адилеттүүлүгүн ишке ашыруу негизинен ар бир соттун өзүнүн, анын профессионалдык даярдыгынан, соттук практиканын биримдүүлүгүнөн жана законодательствонун стабилдүүлүгүнөн болуп саналат да. 2020 жылдын балдарды коргоо жылына болгондуктан Бишкек шаардык сотунда ошол багыттагы, ошол категориядагы иштердин баары анализделип, обобщение кылынып, райондук соттор менен, Бишкек шаардык соттору менен баардыгы чогулуп, семинар совещанияларды өткөрүп, анткени мунун негизги багыты ушу бүт шаардык соттун, райондук соттору, шаардык соттордо жана негизи эле единообразная практика деп коет го, ошондой болуп, анан профессионалдык деңгээлин жогорулатуу максатында болуп жатат. Эске салсак, былтыркы жылдын май айынан тарта бардык соттук отурумдар онлайн режимге өткөн. Бул кадимки процесстен бир топ татаал болуп, соттор жана кайрылган жарандар үчүн да ыңгайсыздыктар жаралган. Жалпыга белгилүү болгон пандемияга байланыштуу соттук отурумдар видеоконференция аркылуу өткөрүлүп, соттолуучу менен аралыкта соттук процесстерди өткөрүүгө туура келип атат. Ал жерде токтоло турган көйгөйлөр техникалык себептерден улам көп соттук процесстер үзгүлтүккө учурабады. Соттолуп айыпталып аткан адам менен болгон байланыш түзөн-түз соттук залында өткөрүлгөн процесске караганда чоң айырмаланып, аларга суроо берүүдө, иштин жагдайларын тактоодо, адвокаттар менен жабырлануучулар менен ортосунда байланыштарды түзүүдө бир топ көйгөйлөрдү жаратууда. Шаардык соттогу аткарылган иштердин сапаты 80% жакшырган. Соттордун айтымында бул техникалык жаңылануунун жана кызматкерлердин аракетинин аркасында ишке ашкан. Мунара Кадырдин кызы, Асылбек Курманалиев, СТВ.